Партиялык тизме менен келгенде, келерки парламент дагы кайрадан эле олигархтардын жыйынынан туруп калабы деген эле учурда дагы ушул талкууга катуу алынып атат. Анда биз цитатага көңүл бурсак, анда учурда эле депутаттык бир орун, мандат канча турарын айтып чыгып атышат. Биз ошого көңүл буруп, анан кийин талкуубузду улантсак. Депутаттыкка талапкерлер бизге көпүрө салып берүүсүн, жолду куруусун, мектепке жардам берүүсүн, тойдо тойгузсун деп, айылга боз үй берсин деп үмүт эткенде, парламентке акчалуу гана адамдар келет. Ошондуктан дүйнөдө парламентте олигархтар олтурат. Эгерде талапкердин 15 000, 20 000 шайлоочусу болсо, анда аны бардык партиялар жанталашып чакырат. А эгер 20 000 адам талапкерди колдоп, 100 сомдон салым сала алса, анда анын темирдей бекем электораты бар деп айтсак болот. Анда депутат электоратка көз каранды болмок. Бирок бул татаал жана узак жол, аны АКШ басып өттү. Андыктан депутаттыкка талапкерден алынган ар бир акчабы же парламентте биздин кызыкчылыкты коргоочу талапкерби, ар бир шайлоочу ойлонушу керек. Жогоруда көргөндөй, биз ошо АКШ басып өткөн татаал жолду тандай алабызбы? Келерки парламенттик шайлоодо биз кандай болобуз? Азыр мен Каншайга сөз бергим келип атат. Сиздер ушул учурда шайлоо системасын өзгөртүү боюнча жумушчу топто иштеп жатыптырсыздар. Негизи кандай прогноз бере аласыздар? Эми мурунку спикерлер айтып кеткендей, могу өткөн шайлоолордун негизинде баарыбыз көрдүк, шайлоо системасы өзгөрүлдү. Эгерде шайлоо участкасынын ичинде баягы мурункудай вброс бюллетени, карусель дегендер азыркы учурда жоюлса, бүт болгон шайлоо мыйзамынын бузуулары бул шайлоо участкасынын тышында болуп атат. Бул эң биринчиден, шайлоочулардын добушун сатып алуу, андан тышкары, баягы эле айтып кеткендей, административный ресурс. Бул эки баштуу ажыдаардай, себеби колунда административдик жок кандидаттар, саясий партиялар административ ресурска эмне кылып каршы, кандай каршы иш көрө алат? Бул деген шайлоочулардын добушун сатып алган иш көрө алат. Ошол себептен кайсы учурда административдик ресурс бар учурунда, ал учурда албетте, сөзсүз шайлоочулардын добушу болот. Биз жумушчу топ негизи кандай чараларды көрдүк деп айтсак, биз деген азыркы учурда Жогорку Кеңешке мыйзам долбоорун сунуштадык. Бул нече бир депутаттар инициатору болуп киргизилди. Ошол нормалардын ичинде административдик ресурс боюнча, аны колдонуу боюнча жаза көрүп атабыз. Бул деген кодекс о проступках жаңы норма кирип атат. Эгерде административдик ресурсту колдонгон адам, бул деген айыпка тартылат, андан тышкары ээлеп аткан жумушунан алынат. Шайлоочулардын добушун сатып алуу үчүн да өзүнчө да норма бар, айтып кеткендей. Бирок бул жерден юрист катары мен тактап кетсем болот эле: бул 2000 январдын 2019-жылы бул норма өзгөрүлүп, азыркы учурда эгерде норма ушул боюнча калса, шайлоочулардын добушун сатып алганга жалаң гана кандидаттар жоопкерчиликке тартыла алат, эгерде кандидат өзү өз колу менен же болбосо анын туугандары, же болбосо анын жанагы уполномоченныйлары таратып аткан күнү. А бирок бир дагы кандидат, бир дагы партия өз колу менен таратпайт. Бул жана домком аркылуу, өзүлөрүнүн агитатору аркылуу ошол акчалардын баарын таратат. Ал учурда эгерде ушул норманы биз жаза кодексине өзгөртпөсөк, биз эч кимди жоопкерчиликке тарта албай калабыз. Ошол себептен бул нормага да өзгөртүүлөр киргизип атабыз. Эгерде ошол нормалар ишке киргизилсе, айыбы да аябай чоң болот: 180 000ден 220 000ге чейин айып болот, эгерде кайсы бир адам шайлоочулардын добушун сатып алып жүргөн болсо. Өзүм мындай оюмду айтып кетсем, эксперт катары, бул шайлоочулардын добушун сатып алгандын экономикалык причинадан тышкары, бул деген дагы, менин оюмча, дагы бир негизги причиналардын бири, бул деген саясий конкуренция жок биздин мамлекетте. Саясий партияларды карасак, программалар бири биринен өзгөрүлбөйт. Мындай кандай айтып кетсек, саясий конкуренция жок партиялардын арасындачы. Бул бир проблема. Дагы бир проблема, бул деген шайлоочулардын өзүнүн аң сезими. Себеби шайлоочулар биринчиден ишенбейт бир дагы партия, бир дагы кандидатка. Булар баары бир кыйратпайт, андан көрө бүгүн акчасын алып, хоть бир пайдасын көрөйүн деп ар бир шайлоочу ойлойт. Бирок бул туура эмес, себеби ар бир биздин добушубуз бул чын эле аябай маанилүү болуп атат да. Бирок шайлоочуларыбыз ошону түшүнбөй атат. И биз шайлоочулардын аң сезимин өзгөрмөйүнчө, бул ситуация, кандай бир айтып кетсем, менин оюмча, кардиналдуу өзгөрүлбөйт. Рахмат сизге, Каншай айым. Ушул эле кечээ дагы. Бишкекте талкуу болгондо Текебаев менен Жанар Акаев дагы ушул боюнча өздөрүнүн пикирин билдирип, анда шайлоо системасын өзгөртүүгө баардык эле учурда эл дагы, бийлик дагы, ошол эле учурда партиялар дагы даяр эмес дегенин билдиришкен да. Ага көңүл бурсак. Бул шайлоо системасын 13-жылы биз Ишимбай Дүйшөбиевич экөөбүз да жылдырганбыз. Бир топ фракциянын өкүлдөрү колдогон, бирок өтпөй калган. Эмне үчүн? Анткени бул бүгүнкү бийликте турган адамга, бийликте турган күчтөргө жакпайт. Бүгүн бул жакшы идея, эл талап кылып аткан идея бийлик колдобосо өтпөйт. Ошондуктан, мисалы, бир партиянын ичинде эл сыйлаган, жакшы бир шайлоочуларга жага турган адамдар да болушу мүмкүн. Ошол эле убакта буга чейин дагы парламентте депутат болуп, бирок өзүн шайлоочулар менен иштебей же болбосо кандайдыр бир демилге көтөрбөгөн, элдик маселелерди көтөрбөгөн адамдар болуп калышы мүмкүн. Андайларды парламенттик шайлоодон жыгуунун бир жападан жалгыз жолу деп ойлойбуз. Эл менен ошол депутатты иштегенге мажбур кыла турган бирден бир жолу биз ушундан көрүп атабыз. Сиздердин жакын жогоруда көрдүңүздөр, сиздердин пикириңиздер кандай? Шайлоо системасы, сиз 9%ды кандай карайсыз? Бул дагы шайлоодо жанагындай добуш сатып алууда ставканы көтөрөбү? 9% боюнча биз бүгүнкү күндө биз сүйлөшүү болуп атат. Азыр бир топ мыйзам долбоорун иштеп чыгышты демилгечилер, аларды биз карап чыгабыз. Бул жерде менин позициям: күчтүү, ар катмардуу адамдар келиш керек, көз караштары бөлөк бөлөк, ар кандай мындай атаандаш болуш керек деген позициядамын. 7% болобу, 5% болобу, ал Жогорку Кеңеш менен биз чечебиз. Анан кийин мен мындай ачыгын айтып коеюнчу, азыр көп жерлерде талкуу болуп атат, ар кандай сөздөр болуп атат. 9% коюлса, бул тополоң болот, жаңжал болот, эл нааразы деп атышат, эл революция кылат деп атат. Мен ачык айтып коеюн, ал 9%, 5%, 3%, 1% кылып койсоңор дагы, анын элдин иши жок. Ал процентке, ачык айтканда, элдин иши жок. Эгерде 5% коюлса дагы, эгерде бир партия 65 мандат алып келип калса, эл ишенип ага берсе, эмне дей алабыз? Бул эл шайлады да, кандай болсо дагы эл шайлады. Анан бүгүнкүгө окшогон биз деле айтабыз, биз ошо өнүккөн мамлекетти курганга, сот реформаны биз алдыга жүргүзгөнгө деп биз деле айта алабыз. Анан кийин бул жерде баягы 1% койсоң деле, иштебесе, эл аркылуу өтө албайт, босогон өтө албайт да. Ошон үчүн бул жерде эң негизги мына биздин тажрыйбабыз бар. 2015-жылы бийликтин дагы партиясы эмес, биздин да тиги финансовый каражат жана административный ресурс жок болчу да. Бирок 2015-жылы биз мына жаш партия болуп, биз ишендирип, ынандырып, мына келдик. Ошон үчүн, балдар, мен кайрылат элем да, ким күчтүү болом десе, чыккыла. Бирок сиздер дагы олигархтарды алып келбедиңиздер беле? Тизмеңиздерде ушул эле учурда олимпиада чемпиону болгон Каныбек Осмоналиевди, Күмөндөр Абыловду, эл артистин кошуп туруп, бирок келгенде Камчыбек Жолдошбаевка окшогон капчыктуу кишилер дагы алып Алар кандидат болгон жок. Каныбек Иманалиев, тиги Сиздер ошондой бир системаны Абылов да. Эми Камчыбек Жолдошбаев эле айтыңыз, калганын айтыңызчы, болуптур. Да. Мына Тышбек Ыбрайымович, бывший прокурор, мурдагы прокурор, Мирлан Исакбекович Бакиров, жөнөкөй Эле жетпейт, баары билет да ким кимдер. Алтынбек Жунусулу, жакшынакай, алар баардыгы эле жаран да, алар деле. Жок, жаран. Кыргыз Республиканын жараны да. Жаран, олигарх жарандарды алып келгениңиз жашыруун эмес да. Хорошо, Камчыбек Жолдошбаевден башкасы ким, айтыңызчы? Тазабек Икрамовго окшогон. Ал олигарх эмес да. Олигарх эмес, бирок деген ошол эле сапаты боюнча төмөн. Эми балдар эми келет экен, адашат экен. Эми мындай да, ар ким жаран, жаран, Кыргыз Республиканын жараны, ал шайлаганга укуктуу, шайлоого барганга укуктуу. Ага эч ким мыйзам менен ага бөгөт кое албайт. Урматтуу коллегалар, эч ким мыйзам чегинде. Мен айткым келет, бул жерде эң туура айтты баягы чоң кыз. Бүгүнкү биздин эң негизги, биздин мына саясатчылар, сиздердин негизги бүгүнкү биздин талабы, биз иш аракет кылыш керекпиз, элдин аң сезимин оңдош керекпиз. Мен мыйзам долбоорун киргиздик, мына эфир бекер берилиш керек. Ар бир партияга бекер, эч кандай акча төлөнбөй. Мына бай партияга дагы 1000 Бейтарап баардыгына. 1000, мисалы, саат берсин, 1000 секунда, минута дейли. Бул жөнөкөй партияга да 1000 минута берелик, бирдей бекер. Ошол жерде үчтөн экиси дебат кылсын, дебат, сүйлөсүн, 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 сүйлөсүн. Ошондо элде аң сезими. Мен сиздерге айтып коеюн, бир тарых үчүн: 2017 жылы Жалал Абад шаарында СДПга абдан күчтүү партия болчу. Абдан бүт Жалал Абадтар барып, бүт баягы кызматта иштеп аткандар барып, мына ошол жерде биз административный ресурс менен күрөштүк, акча менен күрөштүк. Ушунда каршы болуп, мына ушунда биринчи местону алдык го. Кандай? Кайра талкуубузду улантабыз, Бакыт Эргешевич. Азыр бизде сыртта Кубанычбек Исабеков, мурдагы Жогорку Кеңештин депутаты, байланышта экен. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Саламатсыз. Сиз мынакей биздин талкуубузду көрүп атасыз. Биз жанагындай добуш сатылышы, партиялык тизмелердин келиши менен, кассалардын ушундай ойнотулушу менен олигархтар парламентке келип калып атат деп талкуу жүргүзүп атасыз да. Негизи сиздин позицияңыз кандай? Парламентти жаңыртыш үчүн, олигархтардан арылыш үчүн эмне кылышыбыз керек? Биринчиден, бул азыркы Жогорку Кеңеш баары таптаза келдик дегенге мен кошула албайм. Эми Кудай деген бар эмеспи? Шайлоонун мына шайтан оюндары көп эле болуп атпайбы. Анан бүгүнкү өтө маанилүү маселе болуп атат шайлоо жөнүндөчү. Эми бир жылга жакын убакыт калды бир четинен. Экинчи четинен, мен мындай жолун айтаар элем: эгер подкуп, жанагы административный ресурс болбош үчүнчү, партиялардын жанагы өзүнүн фондудагы акчасын мамлекеттик эле бюджетке салышпайбы дагы, жетекчилерин эле дагы төрт бешөөнү алып чыгып эле, анан ошолор дебатка чыкса массалык маалымат каражаттарга, анан эл каалаган партиясын ошол жерден шайлап алса жакшы болор дейм да. А так ар бир партиянын өзүнүн фондусу бар, анан фонддон тышкары да акчалар болуп, азыр мына кийинки президенттик шайлоондо эле чырырлары болуп атпайбы. Анан эмнегедир эле азыр жанагы подкуп жөнүндө сөз болуп атат, а эмне үчүн административдик Жок, административдик ресурстарды дагы талкууга алып атабыз. Ошол боюнча да сиз өзүңүздүн элге түшүндүрмөңүздү түшүндүрүп кете бериңиз. Кандай дейсиз? Административдик ресурсту колдонгон кишини эки үч эсе көбүрөөк жоопко тартыш керек эле. Себеби жанагы элди мажбурлаганда алар айласынан да акча алып атат. Мен жок дегенде момуну алып алайын, баары бир добушту тияка бердирет дегендейчи. Анан эмне үчүн бирөө сөзсүз күчкө салып туруп өтүш керек? Анан бул партияларга мен мындай сунуш айтар элем: сиздер азыр бүт эле партиялар эмес, мына карабайсыздарбы, өткөн мурунку чакырылышта чоң Кара Суу районунан бир да депутат болбой калды. Ошол эле маалда Алай районунан 16 депутат отурду, Чүй облусунан 10 эле болду. Азыркы Жогорку Кеңеште деле мына оор райондордун бири Ак Талаадан бир дагы депутат жок, түптөн бир да депутат жок. Жана ушундай көрүнүштөр болуп атпайбы. Эмне үчүн жок дегенде 120 депутаттын 70ин оордун түз шайлоого бербейсиздер? Бербейсиздерби? Эл да каалаган кишини шайлап алсын да. Болбосо партиялык системанын кемчиликтери да көрүнүп атпайбы. Өткөн шайлоолордо партиялардын жетекчилери чөнтөгүн жакшы эле толтуруп алышпадыбы, 200 миңден 500 миңге чейин доллар менен чогултуп. Эми азыр сөз болуп атат, 500 миңден 1 миллионго чейин болот экен доллар менен бул орундар депчи. Андан көрө бюджетти толтурганга аракет кылбайлыбы, мындай жанагыдай таза шайлоо өтсүн депчи. Ушуга жооп берип койсоңуздар, урматтуу депутат. Кимге суроо берип атасыз ошондо, Бакыт Эргешевичке же Алмамбет мырзагабы? Экөөнө тең. Алмамбет мырза, жооп берип койсоңуз анда сиз. Алмамбет мырза, сизге. Азыр парламентте, мына Кубаныч байкеге жооп берейин, азыр парламентте биз да киргиздик, Мирлан Исакбекович да киргизди, Масалиев менен Жанар Акаев да киргизди. Ошондо жана сиз айткандар адамдар, шайлоочулардын укугу кеңейип, шайлоочулар партиянын ичиндеги тизмеге тикелей жооп берсин деген сунушту киргизип атабыз. Мунун илимий аталышы — преференциалдуу шайлоо системасы. Украинада Зеленский муну мягкий список, жумшак список деп чыккан. Мында эмне өзгөрүлөт? Адамдар партиянын ичиндеги эки үч фамилияга тикелей берет, анткени баягы купулуна толгон бир эле адам жактырбашы мүмкүн да, эки үч адамды көрсөтө алат. Мисалы үчүн, бул келсин, тигил келсин деп ошентип отуруп, аягында жанагы электронный урна, компьютер өзү эсептеп, эң мыктылары өзүнтүп иргелип калат да. Муну эми дүйнөлүк практика, Прибалтика мамлекеттери, Испанияда, Германияда, Италияда ушундай бир көп жылдан бери эффективдүү системасын берип, күчтүү баягы элита дегендей мындай калыптанып келатат. Анан. Жанагы азыркы туура айттыңыз, Кудай деген бар да, эл деген көрүп турат да. Эл билет ким канча акча таратканын, анан ким мындай тараткан эмесинчи. Эл баары билет да. Кечээ эле шайлоо 15-жылы эле өтпөдү беле. Ар бир айылда ар бир шайлоочу көчөмө көчө билет да эми ким эмне болуп, канча таратып кеткенин. Ошондуктан азыр эч ким мойнуна албайт. Эгерде эртең мына чогулткан канча олигархтардын партиясы катышса, ошолордун ар бирин ушул жерге чакырып сурагыла, бирөө айтат бекен мен таратып сатып алам деп. Баары айтат, менин программам сонун, мени эл шайлаган деп. Бирок чындыгына келгенде эми чындыкты ката албайсың да, баары бир олигархтар добушту сатып алабыз деп эмитен эле даярданып. Мына бизде ушул да, ушул очевидный нерсени мындай ачык айтпайбыз. Мына эшикке чыгып эле сүйлөсөң эле, мына туура айтып атат, эшикке чыгып эле сүйлөсөң, айтылып атат да. Бул партияга бунун тизмеси. Азыр эфирде айтпайсызбы, Алмамбет мырза, ким канчага сатты, ким канчага сатып алды? Азыр сиздер канча? Азыркы парламентте ким кайсы партияларга чыгардыгы белгисиз. Азыр айтып атат, бул партия түзүптүр, тиги партия түзүптүр, президент бул партияны алып чыгат экен, иниси бул партия алып чыгат экен, тиги бул алып чыгат экен, муга мунун акчасы бар экен деп баары эле кеп кылып атпайбы. Эми баягы корректность деп коет. Мен баягы саясий корректность бар да, мен алардын аттарын да билбейм, бирок ал коомчулукта айтылып эле жүрөт да. Ошондуктан биз ошол системаны, эрежени оңдойлу деп атабыз да. Эрежени, келгиле, баатырлар, эрежени оңдойлу, 7%ке түшөлү жана преференциалдуу жумшак системаны киргизели дагы, Бакыт Эргешович айткандай, таптаза оюн жүргүзөлү. Ким мыкты болсо, ошолор келсин. Чычалакей жок, жыгылганды жер көтөрөт деп. Бакыт мырза, сиз жооп берип койсоңуз Кубанычбек мырзанын жообуна. И негизи бизде Борбордук Азияда дагы жогорку босого чеги коюлуп калды, 9%. Эми Кубанычбек Сатиндиевичтин маселеси туура, анткени бүгүнкү күндө система, депутат менен элдин байланышы үзүлдү. Урматтуу коллегалар, бул системаны ким алып келди өзү негизи? Жогоруда отурган студиянын партиясы алып келген, туурабы? Бүгүнкү күндө биз чогуу оңдойлу деп атабыз бул системаны. Бүгүнкү күндө үч вариант алып чыкканбыз. Бир вариант — бул региональный список болсун. Мисалы, мына Бишкек шаар, бишкектиктер, Бишкек шаарынын тизмеси болот, кайсы кандидат чыгып атат Бишкек шаарынан Аймактык өкүлчүлүктө. же Ысык Көлдөн. Ошондо бишкектиктер билет, биз ушул партиядан, мына Бишкек шаардын депутаттары деп билет, уже байланыш болот. Кайрылганда дагы Ысык Көлдүктөр, нарындыктар өзү. Мына ошондо бир вариант. Экинчи вариант — бул баягы ар бир кандидатка өзүнчө добуш берүү. Үчүнчү вариант — бул эгерде 5%ке жетпеген, 7% болушу мүмкүн, азыр ушул сөз болуп атат, эгерде жетпей калса, бирок 50 000, 100 000ге чейин добуш алган болсо, ошол партиянын өкүлү дагы кирсин деген биз ушул норманы киргизип атабыз. Ошон үчүн бул жерде баягы түз шайлоо боюнча адамды өзүн тандасын деген бул туура эсептейм, бирок партия институт дегенди биз жойбош керекпиз. Анткени бул биз келечекте эгерде партия менен биз парламенттик башкаруу деп барабыз десек, анда биз партиялык институтту биз эч качан биз жоготпош керекпиз, ушул система менен кете бериш керекпиз. Урматтуу коллегалар, биз башка мындай азыркы жакын мындай коңшу мамлекеттен караганда биздин шайлоо система алдыга көздөй кетип атат. Ооба, дайыма баары жок жакшылык менен баягы коштоп болбойт, эми баягы анча мынча кемчиликтер болот. Азыр ичиндеги маселенин баарын кетти, сыртка чыгып калды. Бирок биз эми ошол эл дагы туура шайлоо менен кандай мындай колдонуу деп өзүнүн укугун колдонсо, ошондо туура жакшынакай партиялар келет да. Мен мисалы шайлоо жөнүндө ойлонгон жокмун. Бүгүнкү күндө мен кандай ушу система оңдойбуз, кантип экономиканы оңдойбуз, кантип билим берүү системаны оңдойбуз. Мына сиз жакшы билесиз өзүңүз, биринчи, экинчи класстагы китептин бүгүнкү күндө мына 91 миллион сом кеттиби? 91 миллион сом. 91 миллион сомдун мына чыгашасы кетип, биринчи, экинчи класстын китеби кыргыз тилинде жараксыз болуп калды. Буга ким жооп берет? Мына ушул маселелер бар да бүгүнкү күндө көп. Ал шайлоо деп атабыз, а эртеңки биздин мамлекет кайсы нук менен барат? Чындыгында парламенттик система аркылуу шайлоо жүргүзүлгөн менен, формасы жүргүзүлгөн менен, ичинде маңызы сапаттуу парламенттик депутаттарды алып келген жок. Ошого байланыштуу атайын биздин синхрондор даярдалган, анда өздөрү депутат болгондор дагы муну моюнга алып атышат. Ошого көңүл бурсак. Бүгүнкү күндөгү депутаттар элдин көпчүлүгү нааразы болуп аткан биздин кызыкчылыгыбызга, элдин кызыкчылыгына жооп берип атабы же жокпу дегенде, мен жалпысынан жооп алам: жок. Парламент жараксыз, депутаттардын көпчүлүгү жараксыз. Жакшы депутаттар бул жерде отурат, булар жанагы Өмүрбек Чиркешович айткандай, кайсы партияга барып кире калсам деп, бүгүнкү күндө эмне кылаарын билбей жүрөт. Бул отрицательная селекция деп коет. Жакшы депутат каяка барарын билбейт. Ал эми жаман депутаттар, жараксыз депутаттар акчасын даярдап, кайсы жерден добуш сатып алсак деп даярданып отурат. Көрдүңүздөрбү, азыркы учурда чындык, жашоонун чындыгы ушундай болуп атат. Жарандык активисттер, күчтүү депутат болчулар, коррупцияга малынбаган жаштар болсо сыртта калып, ал эми акчасы бар олигархтар депутат болуп калуу коркунучу бар. Ошондуктан бул талкуубузду дагы улантабыз, рекламага тыныгып алсак. Встречайте! Новая линейка тарифов «Супервыгодный премиум» от Мегаком. Мы меняем правила. Полный безлимитный интернет.